Туугандар, ассалому алейкум! Амансыздарбы? Өзүгө ишенген, уверенный агай инилер, сиздерге жумуш орундары бар. Кудай кааласа, примерно ошол 150 миңден 220-250 миңге чейин экономдо иштесеңиздер болот. Буга чейин Ырыс айылын тартып келгенбиз. Кененирээк маалымат алалык, жүрүңүздөр. Ассалому алейкум! Ассалому алейкум, келиңиз. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Алтасыздарбы? Жакшы, кудайга шүкүр. Кандай болуп атат жумуштар? Акырындап, кудайга шүкүр, болуп атат, иштеп атабыз, жакшы. Примерно бир 6 жылдан бери элдин кызматындасыздар. Ооба, биз 6 жылдан бери ушул сферада кызматындабыз. Канча машинаны элге выкупка бердиңер, канчасы бүттү? Кененирээк толук айтып берелик. Көптөгөн эле мен тааныган дос балдар дагы мындай сүйүнүп эле калышты да, бир эки Кияны бүтүрүпчү. Ооба, азыр бүттү дегенибиз где-то бир 150 адам уже алып чыгып кетти бизден выкупкачы машина. Ошол алып калгандар, эң алдыңкылары алып чыгып кетти, кудай буюрса. Видеого чейин дагы айттыңыз, азыр эки Камринин выкупу бүттү, документтерин алып кетет деп. Кандай бактылуу адамдар дейм да. Ооба, алып калышкан. Убагында алып койгон экен, ишти кылышкан экен ачыгында. Анан негизи жолдо деле бир беш машинанын экөөсү кыргыз катышкан ДТП болуп атат. Аларга кандай кеңеш бересиз? Эми сиз таксопарк иштеткен адам катары да, канча иштесе болот ошолор, канча саат? Өзү негизи 12 саат иштейби? Өзү 12 саат деп эмне болот? Таза бул иштегени 10 саат жана клиент менен жүргөн убактысы. 2 саат бул өздөрүнүкү, жанагы машинасын жууп, обед кылып дегендей, 2 саат өздөрүнө бөлүнүш керек да. А биздики андай эмес, 14-15 саатка чейин иштеп салышып атат да. Ошол себеп уйкусу келип, жана көрдүңүздөр, буга чейин эле уктап кетип, жаш биздин инибиз сүзүп алды. Ошондой учурлар болуп турат. Эми бул болбош үчүн эмне кылыш керек? Эми убагында иштеп, убагында эс алып турса, баары жакшы болот деген ниеттебиз да. Колдон келишинче ошо убагында эле иштеп, анчалык көп иштебей эле, бул акча кете бере турган нерсе да. Шашпай айдаш керек. Биздикилер ошол, ооба, жөн бир баягыда светофор туруп калсаң, тапить этишет да. Эми биз анчалык чоң машина минбейбиз, тапить этип, моргать этип депчи. Телефон анан акырыныраак айдаңыздар, телефонго көп карай бербестен, туугандар. Мындай өзүгө уверенный агалар мына иштеңиздер. Выкупка дагы машиналар бар. Черлердин выкуптагы баягылары кандай, канча берип алат выкупка? Анан кимдир бирөө жарым башка бир машиналарды кааласа, алардан алып беребиз, бир үчтүк болсо дагы деп калдыңыз. Ооба, ал Ошол боюнча айтып бериң. Каалаган машинабызын келип бизге айтса, алып чыгып беребиз. Первоначальный баары ошол убакта билинет, автосалон сүйлөшүп, машинанын стоимость билингенден билинет. Анын баарын төлөп кылгандан где-то бир айга чейин, 3 жума, бир айга чейин максимум срокто машина таксиге даяр болот да. Өздөрү айткан машинаны алып чыгып, ошо линияга коюп беришибиз, биз лицензия баарын алып беребиз даяр кылып. Ошо бир айга чейин максимум срок дейбиз, а так 3 жумада даяр болот. Черинин арендалары кандай? Азыр Черилердики бул эконом комфорт, основной комфортто жүргөн машина 2500дөн болуп атат арендаларчы. Эконом класстарыбыз да бар, алар 1700дөн кылып берип атабыз, 2019дан өйдө машиналар. Сизде азыр арендага дагы, выкупка дагы машина бар азыр, Черилер? Ооба, азыр Черилерден бар наличии, выкупка дагы бар. Бул Черилердики эмне, страховка жазабыз а, бизде жасап коебуз да буларга. Если жазбай эмне кылса, 200 000 первоначальный, 36 айга 70 000ден. Булар биз алып чыгып, уже даярдап, жумушка даярдап коебуз, страховка жасап, 250 000 первоначальный, 36 айга 70 000ден да. Машиналар жаңы состоянияда. Жакшы экен. Нөл пробегдеги бир Чери сиздерди күтүп турат, туугандар. Аны эмне, выкупка бересиңерби же арендага дагы боло береби? Азыркы учурда бизде турган бул арендага кетчү машиналар. Анан нөл пробег менен именно кааласа, алып чыгып беребиз Чери. Аларкы уже төлөмдөрү, буга чейин бир ай мурун алып чыкканбыз да, азыр бир аз башкача болуп калды, 70 000ден кичине үстүнө кошулуп калышы мүмкүн. Ал ошондо билинет санап атканыбызда канча. Примерно наличие канча машина бар азыр сизде биякта? Наличие азыр где-то 10 машина бар, комфорт класстагы машиналардан комфортто 10 бар. Примерно канчадан канчага чейин иштеп атат могу эконом класстагы жигиттер, биздин кыргыз балдар? Эконом. Реальный айтыңчы. Жакшы, реальный иштеген. Эми сиз бул жактан көрүп турасыз дегендей да. Бияктан көрөбүз, анан азыр бизде келген айдоочулар дагы көрсөтөбүз эми. Ордунан тартып берет. Ордунан тартып көрсөтөбүз канча иштеп атканын. Где-то экономдогулар 200 000, 230 000ге чейин иштешип атат, жакшы иштегендер, алдыңкыларчы. Анан комфорттогулар где-то 270 000ге чейин иштегендер бар. Сырттан уланта алганда. Жүрүп сырттан көрсөтөлүчү калган иштегендер. Туугандар, мына ошол таксопарк боюнча видеолордун баарын эле жалкоолор жазабы же иштебегендер жазабы, же жөн эле ушул таксиден кабары жок адамдар жазабы, мынча табыш нереально дейт. Мына эки комфорт, эки эконом турат. Экономдон баштайлык, жүрүңүздөр, туугандар. Ырыс айылда иштешет булар. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Иштериңиз болуп атабы? Шүгүр, болуп атат секи. Реальный көргөзөлүк таксометрден. Канча саат иштейсиз? Күнүнө 12-14 сааттан иштейм. 12-14 сааттан иштейбиз. Таксометрге киреликчи. Таксометр за сегодня, неделя. Телефон кандай телефон? Таксиге негизи Таксиге главное катталган Android. телефондор жакпайт дейт. Android болсо болду, главное иштей берет Android. Навигатор кандай иштеп атат центрде? Навигатор центрде дагы деле ошол эме Бираз болуп атат, туп жетип. Туп жетип, нары бери секирип. Мына. Так, мынакей. За неделя. Беринчи. Мына караңыздар. Агам бүгүн 4500 иштептир. Кечээ 5900, мурдагы күнү 9500, 19унда 7200. За месяцке бир киреликчи, а? Мына 187 000 жаапсыз. Арендадасызбы же выкупта, өзүңүздүкүбү? Уже бул выкупты уже Ырыс алды ынтымактан машина алып, уже чыгарып алганбыз уже. Азыр машина өзүбүздүкү. Азыр өзүбүзгө өзүбүз иштеп атабыз. Таза калып тең. Таза өзүбүзгө калып атат азыр. Кандай болду? Жакшы эле Ырыс алдынын условиялары? Кудайга шүгүр, жакшы, баардыгы устраивает. Кия чыкканда алган экенсиз да сиз, а? Азыр Азыр черилер Kia. чыгып баштады. Ушул машина. А, машина, ушул машина алып калдыңар беле? Ооба, ушул машинаны алганбыз, Kia Rio. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Мына иштегендер иштеп атыптыр, эй. Караңыздар, эй. Кандайсыз? Салам алейкум. Алейкум ассалам, тынчсызбы? Тынчпыз. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Кандай болуп атат сизде жумуш? Жумуш Сизде бир аз Кудайга кымбатыраак, шүгүр. а? Тарифтер. Тарифтер комфорт класс. Комфорт класс. Так. День мына күнүмдүк. Жана ошо примерлер. Пример иштей албай комментарий жазгандардан окшойсуз дагы, а? Кечээ 3200. Жумуштан кийин иштейм да эми, основной 3 саат, 4 саат, 7ден бери 10, 11ге чейин иштейм. Мына. Ошонун көрсөткүчтөрү да. Месяцке эле өтөлүкчү биз. Месяцке. Бисмилла. Ооба, болду. Ишиңизге ийгилик. Ишиңизге ийгилик. Жалпы байкелерден. Болду, мен түшүнүп калдым. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тынчсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөр? Таксометрден көргөзүп бербейсизби? Канча иштеп атасыз? Жумуштар кандай болуп атат? Жакшы, Кудайга шүгүр, болуп атат. Таксиде иштегендерге кандай сунуш бересиз? Иштеш керек. Иштеш керек дейсиң. Любой жумуштун ишин чыгарыш керек, иштеш керек, результат кылыш керек. Активдоосуңуз түшүп калыптыр. Активность түшүп калган, комфортум болтону пока. Эми ачпай элемин, азыр көтөрүлүп калган эми рейтинг. Азыр эконом менен эле жүрөм. А так машина комфорт. За месяцке кириңчи. За месяцке кирейинби? Мына. Мына. Могу караңыздар. Бүгүнкү күнгө чейинки мына 22сине чейин. Мына. Сиз айдын аягына чейин иштейсиз, а? Айдын аягына чейин иштейм. Мына. 200дөн почти ылдый жаппапсыз буга чейин. Могу жерде бирөө эле болбосо. 245 000 дейт. Эконом менен. Экономбу могу азыр? Ооба, эконом. Экономбу. 2 айдан бери эконом менен мен. Мына. Детский креслоңуз барбы? Жок. Только эконом. Мына жигиттер, караңыздар. Караңыздар. Бунун эми канчасы расход болот? Мындай таза эсептеп бериңчи азыр. Эми Примерно. таза эсептегенде өзүмө 120, 130 калат да. Тазасы, а? Өзүмө. Бензинден сырткары, Ооба. парктан, башка башкадан, а? Жеген ичкенден. Ооба. Мына. Ишиңизге ийгилик. Экономдо. Экономдо ишти кылгандар акчаны табат бир мына. Шкодадагы агабызга өтөлүкчү. Мына. Реальный болсун деп мына ачык айкын көргөзүп атат агаларым. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Сизби, ден соолугуңуз жакшыбы? Альхамдулилла, жакшы. Сизде кандай болуп атат жумуш? Бизде альхамдулилла, чыксак эле иш бар да. Чыксак эле иш бар. Эми иштеген келгенден кийин иштеш керек. Свободный график тең, каалаган убакыт. Өзүң хозяинсың, өзүң начальниксиң. Аласың, түшүрөсүң, все время акчаң чөнтөгүңдө. Вот. Мен жакында эле келгем. Ошондо Кыргызстанданбы? 2,5, 15 күн иштегенде 147 000, экинчи ай толук иштедим, 223 Көргөзүп миң. коелукпу мына. Могуну караңыз. Кыргызстандан эмне эле келдиңиз? О, 2,5 ай болду. Ошо келген 15 күн иштегем, 147 000, экинчи ай 223пү, 224 ошондой. Бул ай эми бул чисто эконом, мында комфорт жок, потому что машина эски. Ошол. Кыргызстанда акча таба албай, мисалы, Москвага барып иштесем болобу, таксиге чыгып иштей аламбы дегендерге кандай сунуш бересиз сиз? Эгер машинаны жакшы минсе, любой стройкадан такси жакшы. Самое главное, таза жүрөсүң, каалаган ишиңди кыласың, задержка деген нерсе жок, кидала деген нерсе жок. Айдайсың. Ушул 8 саат, 10 саат иштесең, бөл дегенде 5000 бар. Бул негизи акыркы учурларда ДТПлардан көбөйдү да. Өзүңүз деле көрүп аткан болсоңуз керек, бир төрт ДТПнын бир экөөсү ошо кыргыздар катышкан ДТП. Ошого айттым да, эгер өзүгө уверен болсо, любой башка жумушта такси жакшы, лично мен үчүн. Негизи канча саат иштесе, ушундай тапса болот? 8 саат, 10 саат. 8 саат, 10 саат. Биздикилер баягы уктабай иштейм деп катуу рисковать этип, анан ДТПлар көбөйдү да азыр. Жок, олордо болот, допустим, катуу иштебей 15 000 иштеп коет да, эртеси күнү же либо ишке чыкпай коет, же уктап калып ДТП болот. Лучше ошол 7000, 8000, край 9000 да примерно. А ну самый минимальный 6000 иштеп, смело кирип, эс алып, футбол ойноп, ошентип иштесе болот. Ишиңиз ийгилик, тынч болуңуз. Мына жанагы айткан машиналар, мына, туугандар, пробегтери кандай буларды? Пробегтери азыр ошо где то 10 000 тегерегинде да. 10 000 тегерегинде. Кээлери бар, бир 2000 да бар жаңы чыккандары. Арендага канчадан болуп калат ошондо булар? Арендага ушу комфорт класска кирет бул машиналар, 2500дөн болуп атат да. 2500гө. 2500дөн. Мына, комплектациялары өтө дерзкий экен, а? Комплектация почти полный десек болот, бир гана ушу 360 градус камера жетишпейт, калганы бүт эле бар да. Канча штук бар азыр сизде машинадан? Бош машиналардан азыр 10 бар, 10 машина бар комфорт. Эконом жок экен, значит, азыр, а? Эконом бош машинанын азыр бирөө эле калды. Бирөө эле калды. Линияда бүт элечи экономдор. Жакшы, караңыздар, эй, булардын жылдары 2022би, 23пү? 2023төр булар. 23төр. 22си да бар, 23ү да бар, булар 23төр да. Мына нолар, ноль пробег, айдала элек азыр, мынакей. Ноль пробег. Жаңы чыкты машина, жумушка даяр болуп турат да. Бизден алат, бренд чаптайт, өзүнүн бренд кылган жери бар, баары эле жакын ошо экен, чаптап туруп эле болуп, жумушка чыгып кетет да. Таза машина, эч ким айдала элек да. Мына ушундай, туугандар, эгер көзүңүздөр жеткен болсо, чалыңыздар, арендага алып миниңиздер, выкупка алып миниңиздер. Мына, коркпостон жумушту кылыңыздар, акчаны кылыңыздар дегендей, баягы ошол путевой листте канча саат берилген болсо, ошону эле иштеп, анан убагында уктап, убагында иштесек, кудай кааласа, баары жакшы болот. Биздикилер ошол могу агаларым айткандай эле рисковать этип, көп иштеп коюп, эртеси күнү жумушка чыкпай коюп же болбосо ошол уктап калып, бир нерселер болуп эле ДТПлар көбөйдү. Абайлаңыздар, сак болуңуздар, өзүңүздөр этият кылыңыздар дегендей, тилеген ой максаттарыңыздарга жетишиңиздер. Сиз дагы ишиңизге ийгилик, кудай кааласа, элдин кызматында боло бериңиздер, кудай кааласа. Мына, канча деген адамдар ыраазычылыгын айтат азыр дагы. Айтыңыз, эки Камри мына выкупка бүттү, документин алып кетип атат деп. Кандай бактылуу адамдар да. Камрилер азыр көрүп атасыз го, баасы кандай болуп атат. 5-6 миллион болот, ал убакта 2 миллионго эле алышкан. Азыр аябай сүйүнүп жүрүшөт, мынакей, ыраазы болушуп, убагында жакшы эле алып. Канчадан төлөшү? Айына? Айына ең Камрилер 55 000ден төлөгөндөр бар эле да, 55 000. Комплектациясы кандай аларды? Жакшы, средний комплектация, полный деп айтпайын, средний да. Азыр канчага сатса болот примерно, оюңуз? В данный время наличкага где то 2,5 миллион нары кетет го дейм азыр. Чек жети минип жүрөт мына. Болуптур анда, тынч болгула, туугандар, келерки видеолорун көрүшкөнчө. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн аганын номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Туугандар, издегендер болсо, мына, скриншот кылып калыңыздар. Анан таза регистрация жасаган адамдар барбы деп дагы мага көбүңүздөр байланышып калат элеңиздер. Кудай кааласа, мына, номерлерин коюп койдум, таза кылып беришет, 3 айга эле коюп беришет. Бирок, туугандар, 3 айга эле коюп беришет. ИНН, СНИЛС, медкнижка окшогон документтерди жасашат экен.